уже могул здание, биздин эски аэропорт зданиясы болгон. Полосасы канча Полосасы бул километрлер? жерде 2145 метр. 2145, э? Ооба. Полоса мындай карайт, Ооба, мындайынан жасалган. Бул жер рассчитанный где-то бир чоңураак жанагы биз эмелерди алып келгенде күч-400 где-то 2 борттук да. Может быть, дальнейший эмеси керек болсо увеличивать. Пока 2 борттук жетет. Анткени бир күндө бир рейс. Качан баштайбыз ошондой эмесин? Өзөтүнө пассажир полосаны погода эметкенден кийин. Күн жылыганда, Күн жылыганда өзүнүн эмесин нормативи бар Бияқта где-то апрелдин аягы жылып Апрелден кийин. Апрелден кийин да. Майларда. Апрелдин аягы. Бирок бат эле бүтсө керек, бир 2 айда бүтсө керек, Мощный завод эметилип калат да. Биз техническое задание беребиз сиздерге. Ошону карап көрөсүздөр да технологиясын. Рейкте баягы могул алынат үстү. Андан кийин эмеси ямочный эмелер жасалат дагы. Мен специалисттердин да биякта азыр как раз биткенден кийин бияка келесиз барыстан келип көрүп турасыз, интернет айтып кетесиз. Анан геосетка төшөлөт, үстүнө кайра асфальт слой берилет. Ошондой болуп жазылат да. Геосетка деген, чтобы аны держала эметип калбасын. Нагрузка чоң да, борттозу. 30-40 тонна келип отурганда, чтобы аны взлетно-посадочный полоса 2145 метр, ширинасы 40 метр. Бул жерде мына пирон стояночный, 2 самолетка рассчитанный. Вот, рулежная дорожка бектен кирет дагы эметет. Бул, в принципе, бүт региональный аэропорттордо деле одного типа жасалган. Мурун баягы Як-40, Ан-12, Ан-24 конот турган эме болгон да. Азыр мына сиздин демилгениңиз менен бүт бардын восстанавливать этебиз. Бирөөсүнөн могу нарындан баштап атабыз. Анткени бейиктин өзүнүкү демонтажга кете турган здание болчу да. Ошон үчүн жаңы куруп атабыз. Бул здание сырты мындай болот. Бул одного типа ошо жанагы Жалал-Абадта, Баткенде деле ушундай одного типа биздин өзүбүздүн жанагы бренд соблюдаться этип жасалды. Вот, астында могул жерде фонтан эмелер болот, озеленение бүт баарын жасайбыз. Анан астын болсо брусчатка деп закладывать этип, брусчатка деген бул каждым годом надо восстанавливать, сынаткен, толпанаткен, тем более биякта суровый климатический условия. Асфальт эле кылып таштайлы деп атабыз. Как раз ошо Минтранс эмени жазып атканда взлетно-посадочный полосаны биякында тех заданиясын кошо беребиз, асфальт эле кылып таштайбыз. Саатына 75 адам пропускать этип турган мощность болот. То есть биздин региональный, в принципе, жана самолетторубузга оны охватывает полностью. Жүрүңүз. Бул жер болсо стерильная зона, могул жер. Бектен на перрондан уже посадкага кете турган жер. Бул жак болсо бизде адамдар келип жана регистрация болуп эмете турган жер. Бияктан кирип. Бияктан кирип пассажирлар бул жактан кирип, бул жерде регистрация болуп, ачам авиакасса кылып коебуз бул жерде өзүбүздүн анткени национальный перевозчик болгондон кийин. Өз авиакасса ушул жерде болот, плюс онлайн продажа болот. Бул жер болсо тиги выход обратно электрикне самолет болуп, пассажирлар бияктан чыгышат. Мына жер жабылат.